وأما الفوج الرابع فيحشرون من قبورهم على صورة الخنازير، وينادي المنادي من قبل الرحمن: هؤلاء الذين يكتمون المعاصي سرا سترا من الناس ولم يخوفوا من الله وماتوا ولم يتوب، هذا جزاؤهم ومصيرهم إلى النار. Алар кыяматта кабырларынан тирилишет على صورة الخنازير, чочколордун, доңуздардын сүрөтүндө, көрүнүшүндө тирилет. Төртүнчү түрдөгү инсандар, алар кыяматта тирилет, алардын көрүнүшү чочко, доңуздардын көрүнүшү сыяктуу болот. Аларга асмандан жар салат. Булар кимдер десе, алар күнөөлөрдү кылган, инсандардан жашырып, Кудайдан корккон эмес. Инсан көрбөсө болду, күнөөнү кыла беришкен. Инсан көрбөй турган жерге өтүп алып эле күнөөнү кыла беришкен. Анан ошол күнөөнү кылгандан кийин тобо кылбай өлүп калышкан. Ошол бул биз эмне кылышыбыз керек экен? Эң биринчи Аллахтан уялышыбыз керек, эң биринчи Аллахтан коркушубуз керек. Эң биринчи Аллах ар бир жерде көрүп турат сиз менен бизди. Аулия улуктордон бирөөсү ага суроо, шакирттерине айтат, ар бир шакиртине бирден тоо карматат дагы, мунуну эч ким көрбөгөн жерге, эч ким билбей турган жерге алып барып союп келгиле дейт. Кечкурун майрам өткөзөбүз, бир жакшылап отуруп тооктун эт жейли дейт. Макул деп шакирттеринин баардыгы кетет, баардыгы тоокторун союп келет, бирок бир гана шакирти тооктордун эч кимиси союп келе албайт. Жанагы тоок көтөргөн тоогун кайра көтөрүп. Устазы сурайт: эмнеге сен тоогуңду союп келбедиң дегенде, ал шакирт айтат: мен эч ким көрбөй турган жер тапкан жокмун. Себеп үйдүн астына кирсем да, көлөкө подвалга кирсем да, же болбосо арыктын ичине кирсем да, көрпө менен бир нерсени тосуп алсам дагы, Аллах баардык жерде көрүп турат. Эч ким көрбөгөн жерди көрбөйт. Ошондуктан эч ким билбей турган, эч ким көрбөй турган жер жок. Себеп Аллах азза ва жалла, Аллах Таала ар бирибизди баардык жерде көрүп, билип, ар бир амалыбызды көрүп турат. Ошон үчүн инсандардан коркуп туруп, бирок Аллахтан уялбагандардын катарына кошулуп калбайлы.